Самара Каримова кайсыл жигиттен качып жүрөт? Акыркы учурда социалдык тармактарда Самара Каримова тууралуу ушактар күчөп кетти. Алардын сөздөрү боюнча, ырчы айымдын артынан бир жаш жигит чуркап жүрөт имиш. Анан Самаранын жанында дайыма күйөөсү жүргөн үчүн ал жигит анын жанына келе албай жатат. Балким, Самара ал жигиттен качып жүргөн окшойт. Бул ушак чынбы же калппы, аны эч ким билбейт. Маалымат булагы: Аргумент Чекит kg. Айсулуу Тыныбекова өзгөчө видеосун бөлүштү. Азия оюндарынын үч жолку чемпиону балбан кыз Айсулуу Тыныбекова өзүнүн социалдык баракчасына жаңы видеосун бөлүштү. Жашоо тоскоолдуктар жана кыйынчылыктарга, өйдө төмөн жагдайларга карабай, керемет жана сонун. Ушундай учурларда өз жашооңдо бактылуу көз ирмемдерин эки эсе сезип, баалап жана шүгүр айтасың. Өмүрүң, ден соолугуң, ата энең, жакын адамдарың жана артыңда сүрөгөн элиңдин сүйүүсү менен камкордугу үчүн Жаратканга шүгүр келтиресиң, деп жазды балбан кыз. Эскерте кетсек, ушул жылдын сентябрь айында кыргыздын балбан кызы Айсулуу Тыныбекова мыктылардын дүйнөлүк рейтингинде биринчи орунга чыккан. Маалымат булагы: Заман Чекит kg.